Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүн Ноокаттабыз, Ноокаттагы Калилин айылындабыз. Тактап айтканда, азыркы жаңы аты Кара Таш айыл аймагы, достор. Кара Таштагы Дониден бүгүнкү чыгарылышта ушул өспүрүм тай, анан дагы бир сындуу бээ чыкмакчы. Бул чыгарылыш кандай болот, сиздер менен чогуу биргеликте көрөлү. Чыгарылыш жаккан болсо, класс деген белгини басып туруңуздар. Анда биз баштасак, бисмилла. Дони, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Бүгүнкү чыгарылышта ушул өспүрүм менен бир чоң энчи бап бээ чыгат экен да. Биринчи эле ал дегенде мына кулунуна баа берели. Кулуну кандай кулун экен? Бул кулун тууралуу сүйлөйлүчү биринчи, Дони. Бул карабайыр, дос. Карабайыр. Атасы да, энеси дагы? Була бир ургач. А, байтал экен да, бул ургач экен да. Сындуу бир. А, сындуу экен. Негизи эле биринчи эле кулунга көзүм түштү да. Туяктары дагы Таза. таза, тик туяктар. Жакшы айгырдын баласы. Жакшы, жакшы айгырдын баласы экен негизи. Азыр эле энесинен эле бир аз кичинерээк болуп турат. Энеси тууралуу айтам да. Энеси ошол төртүнчү баласы. Төртүнчү кулуну. Ооба. Кудай буюрса. Бул кандай экен? Саамак экен негизи. Сааса болот экен. Салган эмес экен. Бирок жоош, минги. Минги. Минип кете бересиң. Минсе дагы болот. Кулуну азыр ушу азыркы учурда бир 4-5 айлык кулун да ушул, туурабы? Ооба. Жакшы кулун берген экен. Любой чоң атты дагы бээ тубат да, жакшы бээ. Өзү дагы карындуу, жакшы бээ экен, достор. Төртүнчү кулун деген, а? Ооба. Ден соолугу жакшыбы баары? Ден соолугу таза. Таза. Сага дыйканчылык десе? Э, досум, биз ушу асфальтта турган бойдон, досум. Асфальт. Асфальттан чыкты деген, а? Ооба. Канча дейбиз эми бээни? Жакын кылбайт. Э, досум, бээни жакын 150. 150 000. Түшүп берем. Кеми бар. Сен бүгүнкү чыгарылышта, мен байкашымча, базар баасында жылкыларды алып чыктың да экөө тең. Алдыдагы тору тайдагы базар баасында, ал эми кулундуу бээ дагы базар баасында болду, достор. Баасы 150 000. Салсаңыздар да болот экен, бирок кармаганга жоош экен, минги экен плюс. Ошо тяжелый вес разница айгырга коюлган. А, мынасындабы, а? Ооба. Колдо коюлган экен да. Колдо коюлган. 150 000 кеми бар экен мынакей, достор. Баалашып көрөсүздөр. Кандай кулун экен, кандай бээ экен, көрсөңүздөр болот. Кайта бер болду, кайта бер. А. Анда, Дони, соодаңа береке. Бүгүнкү чыгарылышта Дониден кулундуу бээ менен бир өспүрүм тай чыкты. Баалашып көрө бересиздер. Буту колу таза эми, а? Таза. Бээ окшобойт. Дефект жок. Жаныбар. Анда соодаңа береке, иштериңе ийгилик. Болду, айткан кес. Жакшы бир клиенттер келсин, жакшы соодалашып, ээлерине тапшырып ал. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.